Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Үч түрдүү көздүн ээсин Аллах Таала кыяматта анын ээсин тозок азабы менен азаптабайт», — деген. Биринчи көз — Аллах Тааладан коркуп ыйлаган көздү, ал көздүн ээсин Аллах Таала кыяматта азаптабайт. Экинчи көз — Аллах Тааланын ыраазылыгы үчүн өзүнүн мекенин коргоп, эр жигит эл четинде, жоо бетинде деп атайын мекендин бейпилдиги үчүн, тынчтыгы үчүн, өлкөнүн бүтүндүгү үчүн түнкү уйкуну безип коюп, мекен сакчылыгында турган көздүн ээсин. Үчүнчүсү, бир көздү Аллах Таала азаптабайт: Аллах Тааладан уялып жана корккондугу менен арамдан көзүн тартып, тиктебейинчи ушул абретке, тиктебейинчи ушул жылаңачтарга деп жумуп койгон ушул үч көздүн ээсин жана үч көздү Аллах кыяматта.